Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз, тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагынын Кеңеш айылынан салам айтабыз. Кеңештен, Камбардан өзүңүздөр көрүп турган дерзкий өспүрүм сатылат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар. Өспүрүмдү байкаңыздар, кандай өспүрүм болду, чогуу күбөлөз, мүчөлөрүнү, зардаларыны байкаңыздар. Камбар маалыматты берет. Камбар, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, ака. Ден соолук жакшыбы, Камбар? Иштер жакшыбы? Өтө баягындай дерзкий келиптир, мүчөлүү, сын десе сынды бериптир. Ака, бүгүн Дубай деген өспүрүм келди. Дубай деген өспүрүм чыгат. Саламат. Кандайсыз, жакшысызбы? Дубайдын маалыматын берүүдөн мурда, өткөндө бир жакшы бир беш кашка өспүрүм чыгардың эле, ошонун маалыматын берип койсок. Польшага кетти. Польша. Ака, Ташкентке кетти. Польша, Ташкентке кетти. Ордуна эмне келди эми? Өзүм апарып жеткирип келдим. Ташкентке чейин апарып жеткирип Ташкентке чейин келдиң. апарып, аканын ыраазычылыгын алып, жакшы акчага эми бербей койду, ака. Кайрабы үстүнө? Казакстандан туугандар сурашты. Пайда беришти. Пайда беришти, ыраазычылыгын алып келдик. Бүгүн, ака, Дубай деген өспүрүм келди. Дубай. 3 жашар. Бышты. Таза пышты, ака. Кабактары бир өзгөчө экен жаныбар, а, кабакты берип тур. Өтө жакшы. Баш кабакты жаныбар, көкүрөктөрү бир чоң аттай эле экен. Көкүрөгү, алды, аркасы, Расул ака, өтө күчтүү нерсе, зор нерсе түшүнгөн адамгачы. Бул эми породасы боюнча кандай болду? Породасын точно билбейм, ушу орустун жылкысы, ака. Орустун жылкысы түбү. Орустун жылкысы. Секин эле бастырчы. Өтө мына жеңил. Алды аркасынан көрөлү. Мына көрүңүздөр, чапкаяктарыны алды аркасынан көрүп алыңыздар. Көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Мынакей, жакшылап узактан жакындан көргөн чабандестерге, атбаздарга жакшы тартуулайлы. Мүчөнү мына көрүп турасыздар өзүңүздөр. Кайтар эми, Камбар, кошумча маалыматты берели көрүүчүлөргө. Биздин коңшу мамлекеттен көрүүчүлөрүбүз бар, ошолордун суроосу боюнча мындай жакшы чыгарылыш тартуулайлы. Сиздерден лайк болсун, туугандар. Эми туяктарын тартып коелу. Расул ака, эми эле үйрөнүп атат бул, ака. Дубай деп койдуң. Кечээ такалаттык, Дубай деп койдум, ака. Жаңы така, жаңы Жаңы үйрөнчүк. така, жаңы үйрөнчүк. Туяктары таза. Таза туяктары. Бою боюнча канча чыгат, Камбар? Үстүлөрү дагы. Узундугу? 65. Узундугу, мына эл видеодон көрүп айтсын, Көрсүн, моюндун ака. узундугуну. Көрсүн, мына мойнунун үстү. Мүчөнү бериптир мындай. Зор. Кашкасы да баягы колдо эле эме кылып койгондой го, машалла. Кашканы Үзүк кашка. жаратып койгон, ака. Көкүрөктөрүн караң, жаныбар. Канчадан бери минилип атат? Бул үйрөтүлгөндө эми эле үйрөндү. Жаңы үйрөнчүк. Жаңы үйрөнчүк, ака. Бой метрге салдыңбы же мындай? Салдым. Чама менен канча Салдым, чыкты ака. дедің? 1,65. Тени башы эми териде турат. Пешенесин караң жаныбардынчы. Пешенеси кең, ака. 65 өлчө болот. Мына көрүңүздөр, туугандар. Чаткаягын бир тартып. Чаткаяктыгына, соруларыны көрүңүздөр. Жакса, байланыша бересиздер. Өзүңүздөр эл тараза, эл сынчы, бааны бересиздер. Мына узундугун өзүңүздөр көрүп, байкап турасаңыздар керек. Миң көргөндөн бир угуп, мындай өзүнө келип туруп, ордунан дагы бир башка көрүнсө керек. Камбар, баасы айтылабы эми мунун? Буну келип көз менен көргөн башка, ака. Үстүнөн Үстүнө чыгып, минип көрүп. Минип көргөн адамга өтө зор нерсе. Кудай кааласа, сын өтө башка экен, а, мына кабактары. Өзүңүздөр байкаңыздар, туугандар, мына чаткаяктарыны. Камбар, эми баасын айт мунун. Расул ака, Баасын айтчы. Баасын, ака, Чөнтөк баппы? Чөнтөк бап эле кылып мындай. Бирок эми жакшы нерсени табышам эле кыйын болуп атат, Расул ака. Атка карап жакын кылып коем, ака, 7500 доллар. 7500 доллар. Аз маз ками бар. Доставкалар бар. Бар. Коңшу Бар, мамлекеттерге. ака. Мынакей, 7500 деп баасы айтылды, туугандар. Пешенелерин тарттың, атты бир тарттың, ака. Эми номерлерди дагы айтып өтсөк. Байланыш номерлерди айтсаң, Камбар. 704 менен. А, +996 704 менен. 72. 72. 54. 54. 18. 18 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Камбар, анда соодаңы берсин. Мынакей, туугандар, Дубай болду эфирде. Колдон чыгарбаңыздар.